الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. Бисмиллахи рахмани рахим. Бүткүл аламдын Раббиси, бүткүл аламдын падышасы, чексиз мээримдүү, ырайымдуу, боорукер Аллах Тааламдын аты менен баштайбыз. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах Тааламдын чексиз мээрими, ырайымы, кечирими жана берекеси, чексиз сүйүүсү, чексиз мухаббаты жалпы мусулман бир туугандарыбыз менен бирге болсун. Ыйман Аманат коомдук кайрымдуулук фонду жалпы мусулман бир туугандарыбызды ушундай берекелүү, улуу, куттуу, шарапаттуу Рамазан айынын келиши менен куттуктайбыз. Ыйман Аманат коомдук кайрымдуулук фонду сиздердин жардамыңыздар менен ушул убакка чейин көптөгөн жетим жесирлерге, мечит, медреселерге, муктаж болгон үй бүлөлөргө жардам берип келип жатат. Аллах Таалам ушул кылып жаткан салих амалдарыбызды кабыл кылсын, ушунун берекетинен кыямат күнү жүзүбүздү жарык кылып, өзүнүн рахмат көлөкөсүн алып, кыямат күнү пайгамбарыбыздын катарында, сахабалардын катарында биринчилерден болуп, улуу Фирдавс бейишинин төрүнө кирүүгө, улуу Фирдавс бейишинин төрүнүн орун алууга баарыбызга мүмкүнчүлүк берген болсун. Ыйман Аманат коомдук кайрымдуулук фонду бүгүн ушундай бир ыйык Рамазан айында Аллах Таала мүмкүнчүлүк берип, биздин бир досубуз бар, ушул курбандык чалып, ошонун катарында март, жоомарт, берешен, колу ачык, ушундай бир Аллах Тааламдын ыраазылыгын жүрөктөн издеген мусулман бир туугандарыбыз өзүнүн үй бүлөлөрү атынан, өтүп кеткен жакындары атынан ушундай аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, жалпы 30 үй бүлөгө продукт акылы берди. Ошону ушундай бир ыйык Рамазан айында Аллах Тааламдын мээримин, ырайымын үмүт этип таркатып жатабыз. Аллах Таалам кабыл кылсын. Аллах Таалам ушул мусулман бир туугандарыбызга дагы бейиш кийимдерин кийгизсин, бейиш тамактарын берсин. Бейиште Аллах Таалам өзү сүйгөн, өзү жакшы көргөн пенделердин катарында кылган болсун. Бейишке биринчи кирүүчүлөрдөн кылган болсун. Аллах Таалам ушул ихсандардын берекетинен бүткүл күнөөлөрүн кечирген болсун. Суу кандай эле отту өчүргөндөй, садака дагы тозоктун отун өчүрөт. Аллах Таалам ушул мусулман бир туугандарыбызды дагы бейишке кирүүгө важип кылсын, тозок отун арам кылган болсун. Соодаларына Аллах Таалам, өмүрлөрүнө, мал жан убакыттарына Аллах Таалам береке берген болсун. Ушул мусулман бир туугандарыбызды дагы Аллах Таалам өзүнүн мээримине, ырайымына бөлөп, үй бүлөлөрүнү бейиштик үй бүлөлөрдөн кылган болсун. Аллах Таалам үй бүлөсүнү кыямат күнү сахабалардын үй бүлөсүнүн катарында, пайгамбарыбыздын үй бүлөсүнүн катарында Аллах Таалам өзүнүн мээримине, ырайымына, өзүнүн рахмат көлөкөсүнө, мээрим көлөкөсүнө алган болсун. Урматтуу мусулман бир туугандарым, ушундай 12 айдын султаны болгон ыйык Рамазан айында ушундай бейишке кирүүгө себепчи болгон амалдарды көп-көп кылууга, ушундай Рамазан айында Аллах Таалам өзүнү тапканга, өзүнү ыраазы кылганга баарыбызга мүмкүнчүлүк берген болсун. Бул жалган жашоодо, бул фитна заманда ушундай жакшы адамдарыбыз көп болгон болсун. Аллах Таалам албетте өзүнүн мээримдүүлүгү, ырайымдуулугу менен баарыбызды жакшылыктын ачкычы, жамандыктын кулпусу кылган болсун. Мусулман бир туугандарыбыздын бактылуу болуп калышына, үйлүү болуп калышына, жетим жесирлердин башын сыланып калышына Аллах Таалам баарыбызды себепчи кылган болсун. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال، معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال، ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا، ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال. Кылып аткан немелериңиздер, ихсандарыңыздар Аллах кабыл кылсын, рахматында. Баардыгыңызга Аллах. هات الكف يا مسلمنا لا تغرق فالدنيا زوال، فالغاية والهم الأسمى. Элдерге кызмат кылып, ушундай болуп эле кылып жиберип таркатып, оорубага ден соолук каалайм. Алла ыраазы болсун. Мен ыраазымын. Алла ыраазы болсун. Илтимат кылып, дуаны алып. Ойлоп оорубагыла эч качан, ден соолук. بضع رسالات تحمل نورا للأجيال، معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع.